Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кежи каналынын катталуучулары! 27-январь 2022-жыл, Ош областы, Өзгөн районуна караштуу Куршап айылына келдик. Тагыраак айта турган болсок, Эски Покровка, Икос айылындабыз. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү сатыла турган аттар бар экен. Ушул аттардан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Алгач атыбыздан сурайлы, ээсинен сиздерге маалыматты алып берели. Сиздер назар салып туруңуздар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Аттан айтыңыз эми, бул азыр жашы канчада? Бул ат жазгы 6 асы, азыр 5 асы. Порода кандай болду бул? Кара байыр. Кара байыр жылкыларынан, э? Өзү негизи кайсыл жердин аттары бул? Сиз алгансызбы же жаштайынан баккансызбы? Акамдын аты. Ушул айылда эле, ушул минип жүргөн агабыздын аты, э? Ооба. Кандай болуп атат эми бул ат? Улакка чабалабы? Улагы бар, 4 жыл үйүрдө жүргөн. Кандай чоң аламан улактарга чабылып атабы? Биз эми айылда теке улактар менен чабабыз да, өтө ылдам ат ананчы. Ылдам ат, күлүк. 4 жыл үйүрдө жүрдү. Үйүрдү кандай карайт болду экен? Үйүрдү аябай жакшы карайт, үйүрүнө гарантия. 15 бээде жүргөн. Жаман өнөрү жокпу, тайларын тиштеп? Жок, кулунга тийишпейт, жакшы карайт. Үйүр гарантия. Бою канча чыгып калат? 55. 1,55, э? Бою 1,55 уровеньде. Айылда демек чаап жүрөт, теке улактарды алат. Ооба, теке улактарда анча мынча торпокторго деле жарайт. Торпок улактарга деле жарайт, э? Бул жылга жакшы багылбайт да. Жакшы багуу кылып, чоң аламан улактарга киргизсе болот. Буну, ооба, курукта кармап бир жыл аламалга чапса жарайт. Өтө курч, өтө тез. Ден соолуктары кандай болду? Аябай жоош. Ден соолуктарынан бир көрөлү жакындан. Ушундай токтотуп турсаңыз, жакындан бир көрсөтүп коелу. Биздин көрүүчүлөрүбүз бар алыста, ошолор үчүн дагы жакшылап көрсөтөлү. Жанагындай какпаш деп койчу эле го, ошол аттар ушуларбы, э? Ушулар. Башында эт жок деп го, э? Ушулар да. Жакшы. Мына көкүрөктөрдөн көрсөңүздөр болот, урматтуу көрүүчүлөр. Туяктары таза элеби? Таза, дебеленген жерлери бар бир аз. Бир аз дебеленген жерлери бар экен, эми кичине жерлери. Ооба. Чоң жаракат алган эмес. Жок. Төрт казыгы таза, ден соолугу таза. Ошондой туруп турсаңыз, соорусунан бир көрүп коелу. Мына жаныбар. Жакшы. Буну багыш керек, чабыш керек. Такалаганда кандай болду тургандары? Такага. Такага дагы аябай жоош. Жоошпу? Жоош жылкы. Ушул айылда туулганда, ушул жерде туулган, до сих пор ушул айылда. Демек, кол бала аттардан десек болот экен да. Бир эки чаап койбойлу эми, э? Чуркагандарынан бир көрөлү. Жаныбар кандай чуркайт болду экен? Өтө ылдам ат. Ат жаныбар үн салганда кетти го. Көрүп атасыздар, камчысыз тизгин менен чуркап жатканын көрүп атасыздар. Без камчы. Ат жаныбар. Жакшы, чуркаганында сөз жок. Эгер сиздерге ушундай ат жаккан болсо, ушундай атты издеп жаткан болсоңуздар, биз экранга номерлерди жазып кетебиз. Ошол номерге чалып байланышсаңыздар болот. Оозу жумшак элеби? Аябай жумшак, ирпек оозу. Жакшы. Акырын бастырып келебизби? Баскандарынан бир көрүп коелу. Басыктарынан көрсөңүздөр болот, урматтуу көрүүчүлөр. Ошол жерден оңго солго поворот кылып коесузбу? Ортодо балким топтордо жүргөндө айлангандары кандай болду, байкап көрсөңүздөр болот. Жакшы, жакшы. Аттын зардасын көрдүк, чуркагандарын көрдүк. Эми кара байыр аттары өтө мыкты аттардан десек да болот. Баасына келеличи, канча деп турасыз бунун баасын? Баасы 150 000 кеми бар. Сомго 150 000 деп атасыз, э? Кем болобу, сүйлөшүүлөр болобу? Ооба, кеми болот. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 150 000 сомго коюлуп жатат. Эгер сиздерге жаккан болсо, чаласыздар, байланышасыздар, келип өзүңүздөр минип жакшылап көрсөңүздөр болот. Дагы бир ат чыгарабызбы? Дагы бир ат чыгарабыз. Сиздерге көрсөтүүчү дагы бир атыбыз бар экен. Бизден алыстабай туруңуздар. Кийинки атты чыгара беребиз, э? Ооба. Урматтуу көрүүчүлөр, мына эми сиздерге көрсөтүүчү экинчи атыбыз дагы даяр болуп чыгып келип калды. Эми бул аттан сиздерге ошол минип турган жигиттин өзүнөн, аттын ээсинен маалыматты алып берели. Бери жакыныраак айдап коесуз, а? Алгач аттан маалыматын берип алалы. Азыр бул канча жашта? Ат 2 жаш, ака. 2 жашар. 2 жашар. Демек, өспүрүм кунан турбайбы, э? Жок, азыр 2 жаш. А, эки асы болуп калат, 5 жашар болот, э? Порода кандай болду? Кандай дейсиз? Улагы гарантия. Улагы гарантия. Үйүрү жакшы карайт, ака. Жакшы. Порода кандай болду бул өзү? Порода карабайыр эле, ака. Карабайыр жылкыларынан, э? Бою канча чыгып калат бул? 55, ака, бою. 55 чыгып калат, э? Эми улакка гарантия деп калдыңыз, ошондо кандай аламан улак, торпок улак, теке улак? Теке улак ала берет. Баарына чабылып атат, э? Чоң улактарга демек коркпой салса болот. Жетип барат улакка, любой улакка чыгып кирет. Өтө сонун. Буттарынан дөбөлөтпөйт, вообще дөбөлөтпөйт торпок улак. Мына ушундай чоң улактарда да буттарын тебелетпеген ат турбайбы. Демек, бул ат шамдагай, ыкчам, чыйрак аттардан десек болот экен да, э? Басымы жакшы. Мына басыктарынан көрсөңүздөр болот, жаныбар башты көтөрүп жакшы жүрөт экен. Негизи эле ушундай кара байырлардан миниш керек, улакка өтө чыдамкай, тоо таштарга дегендей. Бул аттан үйүргө коюп көрбөдүңүзбү? Үйүргө коюлуп келген, папандан коюлган. Папандан коюлган, папандан коюлган. Түбү папанын атыбы бул, э? Кара сууда, э? Кара сууда. Мага келгенге ушу 1,5 жыл болуп калды. 1,5 жылдан бери. Гарантия берген. Улакка, э, гарантия, үйүргө, улакка гарантия деп айтылып кетиптир. Мына баскандарынан көрүп атасыздар. Ден соолугу жакшы элеби? Жегичи жооп. Баары жооп, э? Деген нерсени, берген нерсени жей берет. Берген нерсени жейт. Өтө сонун. Отказ кылбайт вообще. Ушундай аттардан алып багыш керек, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздерге жаккан болсо, ушул атты дагы көрсөбүз. Чаап көрсөк болобу? Бир кое берип коюңуз эми, баскан чуркагандарын бир көрөлү. Жаныбар. Жакшы болот. Атты көп кыйнабайлы. Сиздерге кыскача маалыматын берип көрсөтүп атабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Эми сиздерге бул аттын баасын сурап көрөлүчү. Баасын канча деп турасыз буну? Баасын жөндөй эле койдум. 130 миң деп. 130 миңге коюп жатасыз, э? Айтылыш баасы. Сүйлөшүүлөр болот. Болот сүйлөшүүлөр. Өтө жакшы, урматтуу көрүүчүлөр, баасын уктуңуздар. Болгону 130 миңге коюлуп жатат экен. Тамай улакта жүргөн ат, үйүрдө жүргөн ат деп айтып кетти. Андыктан сиздерге жаккан болсо, мына ушул атты дагы колдон чыгарбаңыздар. Сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кейжи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.